Ассалому алейкум, урматтуу достор! Биз, кудай буюрса, бүгүн жаңы биринчи пранкыбызды баштаганы турабыз. Кудай буюрса, эмне деген пранк, эмне деген тамашатор деп ойлосоңуздар, кудай буюрса, көрөсүздөр видеонун жүрүшүндө. Андыктан биз менен болуңуздар. Кудай буюрса, Байыш даяр. Байыш, даярсыңбы? Конечно, даярбыз. Биз даярбыз, көрөбүз. Эмне болот бул жерде? Тамаша. Биз баягы элдин маанайын текшерели деп. Жигиттер, ойлонсоңор, бул жакта биз келип атпабыз. Тактан атайын жардам бергени келсек. Кайда тамаша, мангалын куруп калмас. Токто, жай көрдүм. Өчүр. Тамаша, элдин Тамаша, тамаша да. Статусун кой андай. Бул тамаша да. Тамаша. Чыгарбай. Биз элдин реакциясын байкайлы, текшерели деп, ушундай баягы жол жээгинде жардам сураган айдоочунун ролунда ушул биздин команда бүгүн азыр элдин маанайын текшерип, элди тамашаторго салабыз. Байыш. Кочкорбай. Пранкты баштадык. Элдин маанайын текшерели деп, эл кандай азыркы учурда бири бирине баягы карабай калган заман болуп калдыбы, ошого биз кичине силерди тамашага салалы деп. Бул жакта да машина камера тартып атат. Байке, сиз каяктан болосуз? Мен Баткенде. А, Баткенденби? Биз буга чейинки дагы бир байке Сүлүктүнөн болот экен. Мен Баткен кайсы жерден? А, Лейлектен. Азыр каяка баратасыз? Азыр конокко кетип атат. Конокко баратасызбы? Анда бүт мен өзүмдүн айшабаларым токтоп атат. Кеттик. Кенен. Жайлоо эс алууга барганда, достор менен көңүл ачып, оюн күлкү салганда, достор менен көңүл ачып, оюн күлкү салганда. Азаматсыз, байке, рахмат. Жигиттер, иштериңерге керек. Асан, бир минут. Бир минут. Кандайсыз, байке? Бул жөн эле эксперимент болчу. Тамаша. Розыгрыш. Элдин маанайын текшерип коелу деп эле. Рахмат, сиз жардам берген түштүңүз да? Ооба да. Ооба, рахмат. Биз ушундай элдин кандай азыр бири бирибизге кандай реакция кылат, ушундай жардамга муктаж болуп калганда кандай реакция кылат, ошону көрөлү деп эле, жөн эле мындай эксперимент, мындайча айтканда. А сиз каяктан болосуз? Жалал Абадтан. Жалал Абадтын каягынан? Ала Букадан. Ала Букадан. Буга чейинки байкелер дагы ырдап берди бизге. Сиз бир куплет. Жаштардын шаары Жалал Абад өткөн сайын жашарат, түгөнбөй ырдай берүүчү ырларым сага арналат. Жалал Абад менин күнүм, Жалал Абад сенин күнүң, келсең, курбум, көрөсүң, Жалал Абад шаарым бүгүн, мына бүгүн. Азаматсыз, байке, чоң рахмат. Эмне дейт элем, силерге да ийгилик. Мен чё-то силерди бир жерден көргөндөй болуп атам. Мен деле сизди бир жерден көргөндөй болуп атам. А, жана көрүп турмун, мен сизди машина түшүп атканыңызда көрүп турмун. Мына ушундай шаар тургундарын тамашага салып, элдин реакция деген кыргызчасы эмне болот? Ия, реакция. Элдин пикири жок, элдин реакция. Реакция кандай болот эле? Реакциядан айтабызчы. Анда реакциясын текшерели деп элден жардам сурап жаткан учурубуз. Салам алейкум. Кандайсыңар? Бир мүнөткө буяка токтоп турасызбы? Кандайсыз? Жакшы. Бул жөн гана тамашатор болчу сиздер. Атыңыз ким? Өмүрбек. Өмүрбек, каяктан болосуз? Менин атым Шуңкар. Бияктан. Бияктан болгондар. Шаарданбы? Ооба. Биз, ассалам алейкум. Сиздин атыңыз ким? Жолдай. Жолдай байке, келиңиз. Баягы биз элдин реакциясын байкайлы деп эле ушундай тамашага салып атабыз. Азыркы заманбап тил менен айтканда, пранк. Бир куплет ырдаган. Ошо кайсы ырдайлы? Чогуу. Мен көлгө жалгыз келдим. Кошулуңуз. Кайралдым, тургуздум махабаттын пайдубалын, жаштыгым татаал жолдон жаңылышып долондон канатымды кайрып алдым, жаштыгым татаал жолдон жаңылышып долондон канатымды кайрып алдым. Ай, азаматсыз, азаматсыз. Чоң рахмат. Эмне, ошо пранкыңыздар жакшы өтсүн мындан кийин. Ошол эле, бизде башка деле сөз жактан эме жок бизде. Бул тамаша болчу. Бул розыгрыш. Жүрүңүз. Ой. Жакшы. Жанатан бери элдерди токтотуп атабыз. Жардам сурап. Ия, бузулуп. Бир куплеттен ырдап берип аткан да. Кайсы мисалы? Кетти. Эки тал көрсөм кыйбай жүр, элиңде жүрсөм сыйлай жүр. Элимден алып мен кетсем эрмегимде ырдай жүр. Эй, жаштык жалын чагында, ойноп күлүп жалында, тагдыр бөлсө арга жок, тагдырлашым таарынба, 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 көрүшкөнчө сагынба, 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 кош бол эми таарынба, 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 көрүшкөнчө сагынба. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз? Бир мүнөткө сизге, бир мүнөткө бул жака токтоп турасызбы? Бир мүнөткө. Мен жардам берейин деп токтогом. Баары эле жардам берген иши болот. Сиз атыңыз ким, байке? Чоң рахмат, Улан байке. Каяктан болосуз? Шаардан болосузбу? Каяка баратасыз? Жок, бул жак. Бул жак караңыз, Улан байке. Сиздин эле жеңеңизби же? Ооба. А эмне уялып атасыз? Жок. Камерадан коркуп атпайбы? Эле чын балам. Точно жеңемби? Ооба. Анда эч нерсе болбойт, байке. Ишиңизге ийгилик, байке. Болбочу. Чыгарып берели, байке. Өзүбүздүн эле жеңебиз экен го, коркпоңуз. Левый анда, левый. Бизде көбүнчөсү бизге ушундай чоң машиналар токтогон жок, бизге бүт эле кичинекей, баягы карапайым элдин, карапайым эле адамдар токтоп, бизге жардам бергени токтоп атат. Бул өтө кубанычтуу. 500 бирдемкелерди айдагандар, кичине жолдо ушундай кыйынчылыкка учураган айдоочулар болсо, токтоп жардам берип койсоңор болот. Кыргызча сүйлөй берейинби? Можете, да. Сиздин атыңыз ким? Дамир. Дамир, бул тамаша болчу. Түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Түшүндүңүз, да? Понятно все. Я Ну, думал, у вас жардам. что-то случилось. Не, не надо, ребят, реально. Я думал, у вас что-то реально случилось. Э? Мына ушундай ичинде толтура адамдар бар. Жүк жүктөп алып и дагы ушундай жардам берген, токтогону ушундай жүрөк жылытаарлык десем, жаңылышпайм. Бул видеону көрүп бүткөндөн кийин аягында сөзсүз түрдө жаман же жакшы же орто же уланткыла же токтотуп койгула деген бир сын пикирлерди калтырсаңыздар, биз үчүн жакшы болот эле. Анан дагы айтмакчы, бул каналга катталыңыздар, андан кийин лайк басыңыздар, анан коңгуроочону басып коюңуздар.